Ассалому алейкум, достор! Мен бүгүн сиздер менен үй шартында цезарь салатын жасаймын. Ал үчүн мага керектелет 15 грамм чеснок, 20 грамм укроп, 50 грамм сливки жана 250 грамм майонез. Баарын блендерге салып, аны жакшылап майдалап, аралаштырып алышыбыз керек. Эгер силер үйдө жасасаңыздар, блендериңиз жок болсо, чеснок менен укропту майда туурап туруп, баарын аралаштырып койсоңуз да боло берет. 250 грамм пекинский капустага 200 грамм тоок этин куурсаңыздар да болот, копченый салсаңыздар да боло берет, 150 грамм помидор, ошондой эле 50 грамм сухарик салдым. Анан өзүңүздөрдүн табитиңиздерге жараша соусту кошсоңуздар боло берет. Көппү, азбы, ар ким өзүнүн табитине жараша кошсо жакшы болот. Баарын ушинтип аралаштырып чыккандан кийин тарелкага салып, үстүн өзүңүздөр каалагандай кооздосоңуздар боло берет. Мен азыр сыр пармезан менен ушундай кылып кооздоп койдум. Тамагыңыздар таттуу болсун!